Бул кайрылуу Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевке, ГКНБ башчысына, то есть менин азыр бизнестериме, балык чарбама, тагыраак айтканда, мындай рейдерский захват башталды десем, жаңылышпайм да. Азыр мен Жетим тоо жайлоосунда жүргөм, эс алып, кымыз ичип. Мага кечээден баштап пропущенный звоноктор 1000 жолу түшүптүр. Бухгалтерим азыр чалып атат. Айыл өкмөттөрдөн, акимияттан, налоговыйлардан мага чейин, налоговыйдан, айыл өкмөттөрдөн мага чалып атышат да, бизди ГКНБ текшерип атат деп. Аларды ГКНБ барып кысып, корочкаларын көргөзүп, давление оказать этип, аларга мага Илгизге бирдеме таап бергиле деп ошентип атыптыр да. Налогторду төлөп атабы убагында, кандай алды эле жерлерди, тиги бу деп ар кандай давленияларды көргөзүп атыптыр. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, мобул сиздин сотрудниктериңиз Жайыл районунун, Панфилов районунун полный беспредел менен алектенип атышыптыр. Балким, силерге жакшы көрүнөм деп жумурткадан кыр издеп атабы? Бирок мен алдын ала айтып коеюн, мен таптазамын. Мага текшергендин ордуна ак үйгө чакырып, ордендерди, мамлекеттик даңк медалдарын берсеңер дагы аздык кылат. Экспорт ориентированный продукция өндүрүп, икрадан ушул балыктарды жаратып, Европага чейин, Россияга өлкөлөрүнө чейин экспорттоп атканыма, ушул балык өстүрүп аткан менден кычык издегендин ордуна, наоборот, жакшы сөздөрүңөрдү айтып, мына поддержка кылбайсыңарбы? Өзүңүз 2021-жылы күз айында сиз экөөбүз бетме бет өзүңүздүн кабинетиңизден жолугуп сүйлөштүк элек жарым саат. Ошондо өзүңүз айттыңыз эле: кандайдыр бир маселелер болбосун, көйгөйлөр болбосун, 24 саат бою кайрыл, любой время кандай маселе болбосун, кайрыл, мен чечип берем депчи. То есть беспредел болбойт, сөз эркиндиги болбойт, кысымдар болсо, мага айткының деп. Бул кылып аткандарыңар кандай? Сиздин сөзүңүз ошондо кандай болуп калды? Анан мен полный беспредел менен алектенген жокмун. Мен өзүбүздүн мекенибизди, мобу жаркыраган мобу Жетим тоону, мына мобу Жетим тоону, ушул Жетим тоону мына коргоп атам да. Анан Минсельхоздун 975 миллионго алган жана селитраларын 46-47 сомдон алганын айтып, коррупционный схемасынын бетин ачтым. Ошол мать резерв менен Минсельхозду давно жумуштан алып, ошолорду камашыңар керек эле мени текшергендин ордуна. СЭЗ Бишкектин коррупционный схемаларынын бетин ачтым жана 63 компанияны, СЭЗ Бишкектин ичиндеги 26 компанияны. Силер ошо менен алектенгендин ордуна менден кычык издеп атканыңар кандай? Урматтуу кыргыз элим, мындайча айтканда, рейдерский захват башталды окшойт. Эгер менин балык чарбам керек болуп атса силерге, урматтуу ГКНБ, Камчыбек Кыдыршаевич, мен өткөзүп берейин анда силерге добровольно эле. Нотариустан болобу, гос нотариустан болобу, частный нотариустан болобу, мындай эле мен добровольно өткөрүп берейин. Сотрудниктериңизди, нештатниктериңизди алып барып балык өндүртүңүз анда менин ордума. Анан эгер күрөшсөңөр, эркекче күрөшкүлө да. Анан кычык издеп, подстава менен алектенип, тиги бу кылып, анан жумурткадан кыр издебей, бул туура эмес да. Булчу, бул деген туура эмес да. Мен деген таптазамын. Эми менин артыман эчтеке таппай, эми азыр балык чарбама азылып, тиги бу кылып атканыңар бул итчилик да. Менин оюмчачы, бул итчилик да. Мобу Жайыл, Панфилов районунанбы, Жайылдан же Панфиловдон ошолор чукуп атыптыр менин артымдычы. Айтып коюңуз, урматтуу Кыргызчаевич, жумурткадан кыр издешпесин. Ал эмне, шумпайлар подстава менен алектенген атышабы, бирдеме таап же силерге жакшы көрүнөм деп атабы? Урматтуу Жайыл, Панфилов районунун ГКНБнын сотрудниктери, силер жооп бере турчу күн алыс эмес, башыңар менен жооп бересиңер. Мындай беспредел менен алектенбегиле. Ар кимди коркутуп, корочкаңарды көргөзүп, биз ГКНБданбыз, андай мындай деп, тиги налоговыйларды, тиги айыл өкмөттөрдү давить этпегиле. Мына, урматтуу кыргыз элим, силерге айтып коеюн, понедельник күнү ветеринарный инспекциядан да келип, биздин балык чарбабызды текшеребиз дешиптир. Эй, текшергиле, пожалуйста. Рыбный департамент, мен Таш Көмүрский водохранилищада садковый хозяйство курайын деп аткан 5 гектар менин зеркалам бар эле, суу, садковый хозяйство курайын деген. Ошону дагы они хотят отбирать, то есть аны дагы булар алган атат, рейдерский захват кылыпчы. Деги эле мен мобу Тянь-Шань форелиме ушул Жетим тоо маселелерин көтөрүп чыккандан бери мындай рейдерский захват башталды. Мен давление, кысым көргөзүп атат. Урматтуу журналисттер, Азаттык жана башка клуб, Кактус медиа, максималдуу силерден суранам, бөлүшкүлө. Мындай болбойт. Эчтеке менин артыман таппай, уже мобу балык чарбама азылып башташты, бизнеске давление оказать этип башташты. Мен контрабандист эмесмин, мен эме ГСМди тиги комторго киргизбей элемин, заправкаларым жок, мен бензин менен, нефти, алтындар менен иштебейм. Мен икрадан балык өндүрүп, кыргыз элин балык менен камсыздап, малек менен, ушу посадочный материалдар менен, башка чарбаларды камсыздап алектенем. Андан көрө мага медаль бербейсиңерби ушундай беспредел кылбай? Максималдуу бөлүшөбүз, достор, максималдуу. Мындай рейдерский захват башталды, рейдерский захват бизнеске. Жакында мен мындай темп менен боло турган болсо, уже жабам да, бизнестерди жабат окшойм.